Амансыздарбы, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, сак саламатсыздарбы? Мен бүгүн Баткен шаарындагы мал базарга келдим. Сиздерге бул чыгарылышта Баткендеги малдардын баасын билип берем. Бүгүнкү күндө ишемби, 12 февраль 2022-жыл. Дал ушул сиздер көрүп турган Баткен шаарындагы мал базарга азыр кирип, сиздерге бул чыгарылышта койдун, кочкордун, уйлардын, букалардын, саан уйлардын баарын баасына билип беребиз. Андыктан биздин чыгарылышты акырына чейин күзөтүңүздөр. Мал базар кызыган убактысы, азыр аябай соода жакшы жүрүп жаткан мезгил. Азыр кирип сурап көрөбүз. Так, койлордон сурайчы. Кой канча болду? Ассалому алейкум. Канча сурап атасыз, ака? 16. Бар тап ушундайдан мен 15 эле берейин. 16 000 сурап жатты ушул койго. Канчадан болду, ака? Ассалому алейкум. 15 камар деп атабыз. 15 кемара бардыгы. Барды, сураганга карап беребиз. Кочкор барбы? А? Кочкор барбы же только токтубу? Жок, бу жерде бүт туа турган койлор соолуктар. Соолуктар экен. 15 000 кем бар дейт сураганы. Мына ушу сиздер көрүп турган бүт баарыны 15 000ден сурап жатыптыр. 13 000, 14 000ден сүйлөшүп алса болот. Азыр өтөйлү. Канча болуптур мына кочкору, койбу? Кочкор, кочкор. Кочкор. Канча сурапсыздар? Колду карманчы. 18 сурап атат, бербейт. Сизден сурап атат 18 э? Эки тишпи? 18, 17. Эки тиш экен, а мына? 35 кылды экөөнү. Бул 18 000, бул 17 000. Экөөнү 35ке сурады, бербей турасыз, э? Дагы кичине бар, а? Бар, бар. Кичине кошуп бериңичи, бир катуу кармап туруп. Колуңузду бере атайынчы. Сураңыз, сураңыз жакшылап. Бердим. Жана сиздер көргөн ушул экөөнү, эки кочкорду 35 000ге сурап жатат, эки тиш экен. Бирок кичине бербей турат. Бир ай сөз айтайынбы? 500 сом кошумдан сураңыз. Бар али. 35 500гө бербеди. Соодасына аралашып көрдүк. Так, мына. Канча болду? 14 000. 14кө алдыңызбы? 14 000ге кетти. Так. Кой бул? Кой. Канча бул? Жети. А? Жети. 7000ми? А? Неге 7000? Киши жокпу? Бар. Семиз эле экен, а, жакшы экен, а? Ушун 7000ге сурап атат экен, караңыздар. Жакшы кой экен. Так, мына кочкор экен. Канча болду, билбедиңиздерби? Кочкорлор канчадан болду, айтып коюңуздар. Кандайсыз? 32 000. 32 000? Экөө. Мынау мен мынабу? Бар го жети болду. Мына. Мына шек кочкор 32 000. Эки тиш окшойт, а? Жок, козу алып. Козу булар. Козу. Абдан жаш экен. 32 000, а? Кайсы мынау бозбу? 17 000, а? Мынау 17 болуп тур. Бул экөө. Бул экөө 32 000. Чабарман YouTube каналы көрөсүздөр. Мынау караңдар, мынау. Кочкор канча болду, аба? Куйрукту караңыз. Э? 5 деп атабыз. 45 000 сурап атасызбы? Бул не порода бул? Арашанбы? Мынау арашан кочкор карасаңыздар 45 000 сурап атат. Тундук экен, өтө жакшы кочкор экен. Канча кылды, ака? 35 кылды. 35 кылдыбы? Аз сураптыр, а? 35. Так, телефонду айтыңчы. Любой кызыккандар бар да. 71 000. 771. 34. 34. 38, 74. 38, 74. Мынау арашан кочкорго кызыккандар 45 000 сурап атат. Эгер издеп жүргөн болсоңуздар, ушу телефон аркылуу сүйлөшүңүздөр, Баткенде турат. Так, дагы көрөлүчү. Козулар сурап көрчү, козулар кимден болду? Канчадан болду козулар? Содо эле келди. 12 деп атам, пока содо эле. 12 000ден сурап атасыз, э? Мына ушу козуларга 12 000ден сурап атыптыр. Пока соода болду элек. Так, дагы сурап көрөбүз. Бала, бала. Бер мага. Так, козусу менен жок экен, а? Сурап көрөбүз. Канчадан болду? Канча кылдастыр? Кочкор экен, а? Ачырга солук бар, бооз сойлор. Төртөө тең бооз, э? Соолуктар. Канчадан кылдастыр? Сурап атасыз. Азыр эми башталды. Айтып коелуң эми баасын. Биздин көрүүчүлөргө кызык да, айылдан келе албай көрбөт. Келе албай калгандар көрөт да ютубтан. 18ден. 18 миңден сурап атасыз, э? Ошо бооз койлор экен, караңыздар, 18 миңден сурап туруш. Жакшы баа, 18 миңден. Так, уйлар көп деген. Ассалому алейкум. Канча сурап атасыз, айтыңызчы? 80. 80 миң, а? Торпогу ургачы эркекпи? Ооба. Эркек, а? Бука болот, а? Могу сиздер көрүп турган мына ошол торпогу менен 80 миң дейт. Койлордун баасын билдиңиздер, кочкордун баасын. Азыр эми кунажындарды, уйларды сурайбыз. Ага, канча сурап атасыз? 50. 50 миң сурап атасыз, а? Базар канча кылды? Азыр 34 болду. 34 кылды, а? Бербедиңиз. Мына, ошо 50 миң сурап тур. Так, мына жаңы тууп тур. Салам алейкум. Шеф, кандайсыз? Канча сурап атасыз? 60. 60 сурап атасыз. 5-6 литр сүт береби? Жок. Азыр 5 литр. 5 литр пока. Торпок эркек, ургачы? Ургачы. 60 миң сурап атыптыр. Караңыздар. Так, бул канча болду? 3 ай болду. Канча сурап атасыз? 58. 58, а? Торпок эркек, ургачыбы? Ургачы. 58 миң сурап тур. Саанылар ушундай, туугандар. 58 миң, 60 миң. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Тең колду бериң, кошко. Канча сурап атасыз? Шакирова? А, 70. 70? 70 миң сурап атыптыр. Бул жерде жалаң ошол торпогу менен, бузоосу менен экен. Сурап коелучу. Канча сурадыңыз? 50 сурадым. 50 сурадыңыз, а? Торпок эркекпи, ургачы? Ургачы, а? Торпогу менен 50 миң сураптыр. Жашы канча? Биринчи баласы. Көрөбүз да, көрөбүз сиздер. Так, азыр дагы сурап көрөбүз. Канча сурап бердиңиз? 61 болду. Колду бериң. 61 кылды. Торпогу канча күндүк бир? 5 күн болду. 5 күн болду. Эркек, а, торпогу? 61 миң дедиңизби? 61 миң кылды базар. 61 миң. Бербей турасыз, а? Жок. А, кичине бар, а? Бар. Биринчи туушу, экинчи? Төртүнчү туушу. Төртүнчү туушу. Төртүнчү тууш экен, мынау эркек экен торпогу. 61 миңге бербей турат экен. Жакшы, соодаңыз берсин. Бербесе тепкилейм. Бербесе тепкилейм. Соода кызып атат. Кайсы сатылды, абалар, айтып коюңуздар, кайсы сатылды? Кайсы сатылды, аба? Канчага алдыңыз? 96. 96. Мынауну, а? Бала, эне бала экен? Экөө 96 миң, мына. Кысыр уйлар мына ушул экөөсү. 96 миң азыр соода кылып сатып алышты. Караңыздар. Бираз уйлар кымбат, туугандар. Алдыңкы жумада арзаныраак болду эле. Бул эле бираз кымбаттап калыптыр. Мен азыр эми торпокторду сурап көрөйүн. Эми эй. Так, мына. Мамыр көрөлчү. Салам алейкум. Канча сурап атасыз? 37 кылды базар. 37 кылдабы? Дагы кичине бар, а? Канча бу? 1 жаш боло элек, а? 1 жаш, 1 жаш болгон. 1 жаш болгонбу? 1 жаштан. 1 жаш боло элек. Мына. 1 жаш боло элек, 37 миң кылды дейт. Бирок бербей туралы дейт машина. Торпостордун баалары ушундай. Так, дерзкий букаларды көрөйлү эми, туугандар. Мына букалар. Шведский, галштин букалар ушул жерде. Канчадан экен, билбедиңиздерби? Билбедиңиздер, э? Так, сатуучу ким экен бул? Да, мына бука кимден болду? Сизденби? Канча сурап атасыз? 120. Мына ушуна? Шведскийби? Өзүңүздүкү десеңиз. Мына ушу 120 000 сурап чыккан, 120 000. Эң алды канчага чейин болду то букалар? Мына чоңдорун көрбөдүңүзбү, канча сурап атасыз? Үчөөбү 302 000ге сатылды. 302 000ге сатылды. Кайсы үчөөбү? Бирөө мынау. Бирөө мынау, а? 302 000ге сатылды. 100 000ге сатылды да, караңыздар. Мына ушундай букалар. 120 000, 130 000. Мына бука кимден болду экен, мынаны сурап коелучу. Бойду караңыздар, бойду. Бой өтө. Мына канча сурап? 100 000 бар. Жакшы, породный букалар ушундай, туугандар. 100 000 сом, 120 000 сом тегерегинде ушундай букалар бар. Мына биякта дагы турат. Салам алейкум. Букалар канчадан болду? 94төн кетти. Мына көбү, а? 94 000ден кетти, а? Булар не порода экен? Өз-өзүнө жетери сыйлар. Өзүнүкү, а? 94 000ден кетти. Мына сиздер көрүп турган букалар 94 000ден мына ушул экөө сатылып тур. Алдыңгысы менен мына ушул экөө биригип 94 000ге сатылып тур. Жакшы эле. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү 12 февралга карата Баткен шаарындагы бодо малдын, койлордун, кочколордун баасы ушундай. Так, сурап коелучу, канча болду? 40 сурап атабыз. 40 000 сурап атасыз, э? Мына торпокко 40 000 сурап атат. Караңыздар. Бир жаш боло элек торпоктор 40 000 сом. Бут эркекпи? Канча сурап атасыз? 36 болду. 36 000ге бербедиңиз, э? Өзүңүздүн ток этер жериңиз канча? 40 сурап атабыз. 40 000 сурап атасыз, э? Бир жаш боло элек. Бир жаш боло элек эле. 36 000 болуп туруп, 40 000 сурап атат. 40 деп акчага сурай бересиз. Түшүп эле калды. Колду кармаң, ооба, колду кармаң. 36 болду. Ушундай кызыктуу да базар. Так, канча болду? 38. 38 000 болду. Демек, 40 000ге чейинки акчаларга, урматтуу көрүүчүлөр, жакшы кичинекей букаларды алып туруп, бакма кылсаңыздар боло турган, кысыр уйларды дагы алсаңыздар боло турган 40 000 сом, 50 000 сом тегерегинде. Ал эми саан уйларды 50 000ден жогору баалап алсаңыздар болот. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, мен азыр мына жылкылар тарапка өтөм, бирок эскертип коеюн, бул базарда жылкылар аз эле кирет, бирок ээлерин дагы табыш кыйыныраак. Мен келиче соода болуп кетеби же атайын жөнүнө көргөзүп алып чыгабы, аны билбейм. Да, мына тай кимден экен, билбедиңиздерби? Канча сурады ушуга? 48. 48 000би? Бул канча жаш экен? Жашы 2, жазга чыгып 2 болот. Жазга чыгып 2 жаш болот, э? Аны точно айта албайм. Ошого 48 000 деп туктугандар, караңыздар. 48 000. 2 жашка толо элек тайдар, э? 48 000 сом. Жок, сеники арзан эмес да, албапчы. Ал канчага сурап атасыз? 41ге. 41ге. Бул кысыр бекен? Кысыр, кысыр. Кысыр экен, а? Алмаз бер экен. Мына үйдө 41ге сурап атат, туугандар, караңыздар. Кысыр. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, мен базарды айланып бүтүп калдым. Биздин Чабарман каналынын ар дайым ар бир чыгарылышын көрүп туруңуздар, подписка болуп катталып коюңуздар, лайк басыңыздар, комментарий калтырыңыздар. Мен жыйынтыктайм. Кийинки базарды дагы, кудай буюрса, аман эсен турса, кийинки базарды дагы чагылдырабыз. Андан сырткары Баткен шаарындагы жакшы жаңылыктар менен, өлкөбүздө болгон жакшы жаңылыктар менен сиздер менен ар дайым бөлүшүп турабыз. Мен жыйынтыктайм, аман болуңуздар.